Один вариант, чтобы ты остался на свободе жениться. Gözünök programmasının bul çıkarılışında boyunan aldıru boyunca iliktöy jürgüzöbüz. Eger de tüyüldük, enenin ömrüne korkunuş jaratsa je ayal törögüsü gelbese, mınday uçurda mıyzam boyunan aldıruğa uruksat beret. Birok biz boyunan aldırganda mıyzamdı kançalık dengelde taksaktayt, oşonda ile müünötünü ötpetken uçurlardı oşol ile uçurda ateynesinin je mıyzamdı ökülünün uruksatı jok, jaşı jetele kızlardın boyunan aldırıp jatkan jaylar jönündö söz kılabız. Белгилүү себептерге байланыштуу бул келиндин жүзү аты жөнү жашырылды. Ал 8 жылдан бери балалуу боло албай келген айтат. Муну 13 жыл мурда кетирген кемчилиги үчүн жаза деп эсептейт. Анын катасын башкалар кайталабасын деп биздин каналга кайрылган. Ал мыйзамсыз жалбарган медициналык борборлор адам тагдырына балта чаап жатат дейт. Айтымында 15 жашында боюна бүтүп калып, түйүлдүк 2 ай болгондо эч кимге билдирбей алдырган. Ата-энеси бир туугандарынын дагы бул жөнүндө азыркыга чейин кабары жок. Ömürlük жолдошу дагы билбейт. Аборт кылганда маткамды кучу тазалап салганын мен билген эмесмин. Жаш болгонума байланыштуу ата-эне менен үйдөгүлөрдү айткандан коркуп ушул жолго баргам. Азыр жолдошумдун жолдошум менен тең аяштарыбыздын 2-3 балдары бар. Шеринелерге туулган күндөргө чогулуп калганда аяштарыбыздын балдарын күйөөм жакшы көрүп эркелеткенде көзүмөн жаш тегеренип кетет. Жолдошум мени сүйөт. Ооба. Жок. Мен мындан ары балалуу боло албай атканымды боюмда болушу мүмкүн эмес экенин такыр эч айта албайм. Бул келиндин кайрылуусу кезектеги журналисттик иликтөө жүргүзүүгө себеп болду. Анын айткандарынын чын төгүнү кызыктырып, гинекология тармагын иликтөөнү туура көрдүк. Алгач Ош базарынын айланасындагы гинекология кабинеттерине баш бактык. Анткени дал ушул даректеги медициналык борборлор боюнча сындар көп. Бизге актёр кыз жардамга келди. Каарман 6 айлык көрүнгөндө курсак жасап, аны алдырууга аракет кылып көрдүк. Ойлонсоң да, ойлонсоң да, алда эч ким албайт, төрөшүң керек. Алда 6 ай эмес, 100% эле 6 ай эмес. Потому что сырттан эле билип койсо, 7 айдан ашкан бала. Ушундай сценарий менен бир нече жеке медициналык борборлорго жана мамлекеттик төрөтканаларга бардык. Бул жолкусунда түйүлдүк 6 ай эмес, андан бир аз азайттык. Мыйзам түйүлдүк 12 жумалыгында боюнан алдырганга уруксат берет. Калыстык үчүн айтыш керек, айрым борбордогу дарыгерлер мыйзам чегинде иш алып барабыз деп, кызды боюнан алдырбоого үгүттөп жатышты. Албайбыз. Жүргүлө дим ба? Жанда эме алып берейинчи. Эмне алып берсин? Боюна. Апер, мен алдырасың. Ақтан білемі сен дұға жасыр ол кен. Тікшересі да, сіз тікшересі. Жаңа, өзіге, өзіге ақшан бас бұл? Қанша сөм? 500. Аннан кейін анам. Ұшыл ғарат айтам ұшқойын. Аламды жалбайын бірді. Алдырыш керек болып кезі. Алмайдан қалшы мүмкін. Бәртім башқа жақарда барды өтім. Мен алдырайым жоқ жұрықты. Это будет анонимно? Анонимно. Эч кимге эч ким аралашкан жери жок, сен аферистенип элдин баарын алып келип атасың. Номур 2-чи төрөткананын гинекология бөлүмү. Каарманды кабыл алган медайым чоң мөөнөттөгү түйүлдүктү боюнан алдыруудан баш тартып, кеч болуп калганын эскертти. Иликтөөгө 16 жаштагы кызды жардамга чакырдык. Кызыктын баары ушул жерден башталды. Жеке менчик медициналык борборлордун биринде иштегендер жашы жете элек өспүрүмдүн боюнан алууга даяр болуп чыгышты. Давай, сходи, сейчас лучше посмотрим. Мы тоже никому не говорим. Давай, уйди. Это будет анонимно? Анонимно. Каарман телефонду алып чыккандан кийин бул эки кызматкер шекшип, маанайлары өзгөрө түштү. Кептин дагы дароо башка жака бурулуп, жоопкерчилик тууралуу айта баштады. А как анонимно нельзя как-то без мамы? Алеми бул жак мамлекеттик төрөтканалардын бири. Дарыгерлер өспүрүмгө айыр мамиле жасап, аборт кылуунун кесепеттерин түшүндүрүп жатышты. Аларга жашы жете элек кыздар боюнан алдыруу үчүн кайрылса, милиция чакырышат экен. Бизге жардам бере албай турганын айтып, бирок милиция чакырбай жолго салды. Если криминал экен десең, таблеткаларды алып туруп канап кетет, потому что у неё шейка не откроется, и она попадет, и тебе точно так особо тяжкие проблемы будут. Я не знаю, выходить на ее родителей, как-то договариваться.
между собой делать, я не могу сказать. Один вариант, чтобы ты остался на заводе жениться. А так, не знаю, ничем не могу помочь. Это подсудное дело, 16-летний. Я вообще, по идее, меня зачислили в милицию. Телефон чалышым. Леспешу? Мен милицияга кайрылышым керек. Вот силер азыр мага келгиле, бул 16 жаштагы кыз, мен милицияга азыр кабар беришим керек. Паспорт показывает? Паспорта нет, но я не понимаю, без паспорта вообще не понимаю. Уже месяц и... Вот сколько. Паспорт подбери, пожалуйста. А анонимная никак нельзя? Паспорт есть? Я ж не 16. А, и 16, даже не приближайся ко мне. Даже не приближайся, пожалуйста, иди. Лет даже как нового. Я вообще не подпускаю несовершеннолетних. А несовершеннолетние, что ты делаешь? Сохраняться перед тыпчным, да и мозгами думать же надо. Что ты живешь половой жизни? Иди отсюда. Маха, совсем бахнула. Бул медициналык клиникага баш бакканыбызда өзүн бул жерде иштейм деп тааныштырган аял ортомчулук көрсөттү. Ага 16 жаштагы кыздын боюнан жашыруун алдыруу керек экенин түшүндүрсөк, жардам бермей болду. Жок, медицинге оору эмне керек? Ол келет, өзү келет түшөбүз. Ачыроо. Жок, өзүгө түшкөнгө чейин сүйлөшө албайбы? Өзүгө түшкөнгө сүйлөшпөйм, биринчи өзүгө көрүлөт, а өзү силерге чыкканда биретип кетпейт. Жок. Күч жанда баспасын. Мен жана айтып бермей отагай. Сүйлөп болот. Так, что делать? Бул ала 24 каналы көзөнөк программасы биз ушундай иликтөө жүргүзүп жатканбыз. Боюнан алдыргандагы баягы мыйзамды канчалык деңгээлде сактап жатышат биздин дарыгерлер жеке клиникалар. Мен силерге биринчи айттым, өзүгө түшкүлө мен эчтекени билбей атып эмне менен сүйлөшөм силер менен? Барбы жок баны биринчи сүйлөшкөн өзүгө киргиле деп жөнөтмүн го. Туура. А мен эмне деп сүйлөйм? Кыз 16 жашта болуп атат. Кыз 16 жашта болуп атат. 16 жаш, 15 жаш, 12 жаштар келишет. Жок, сен өзүң айтып билбедиң бе эже? Бул жерде өзү барбы? Мен бул кызым эмес, мен сүйгөнүм эмес, мен аялың бытсым, ооба дедиң. Эмне кылып айтып келесиң элдин баарын алдап чоңун ичине? Жок, ошентип. Жок, мен аялым. Айттым, мен аял эмес, мен менден боюнда болуп калды. 1,5 айлык боюнда бар, ошону алдырып бересизби деп сүйлөшүп бересизби дедим. Анан мен муну, пожалуйста, врачка деп кирдик. Туурабы көчөдө? Ам неге атым не кыласың сен? Эмне алдайсың жолда чоң кишилерин айтып? Андай болбойт, уят. Эжеси жөнтүрү. Негизи мыйзам боюнча, мен 16 жаштагы кыз, 16 жаштагы кыз, сиз врачсыз. Мен врачмын. Мага любой жаштар, кыздар, келиндер, аялдар бардыгы келишет, жардамга турабы, консультацияга киришет. А силер бул эже келип алып ушундай деп сенин эмеңди айтты. Мен бирок айттым, биринчи өзүгө кирсин. Биринчи өзүгө киргенден кийин анан кийин сүйлөшөм мен силер менен дедим. Туурабы? Же башка нерсе жөнүндө сүйлөштүңбү? Негизи биз сурадык, ата-энеси билеби же билбейби депчи, билбейт деп айтты. Бул эже ким өзү берди? Бул эжең келип жүргөн эле аялдар, тетиги эмеге, эмне терапевтке келип жүргөн пациенттер бул дагычы. Ай, эже. Биякта ким болуш дейсиз сиз? Ишин болосу барсын арка. 16 жаштагы кыз ата-энеси билип калбайбы деп сурадым мен. Барсын арка, журналист болуп жокчу эле. Ишке жакшы кылбайт экенсиң, бара. Ата-энеси билеби билбейби ал өзүнүн чечимине. Говорим, ребята, аборты придется оставить в государственные услуги. Бейкмет уюмдардын бири түзгөн репродуктивдик саламаттык борборуна баш бакканыбызда жашы жете элек кызга 19 жаштагы курбусун мыйзамдуу күйөө кылып боюнан алдырууга макулдугун беришти. Кызмат акысы 5000 сом болот экен. Жаш кыздар кош бойлуу болуп калат да. Андай кезекте ата-энелерине деле биздин конституция боюнча 16 жаштан орусча айтып берейин, она имеет право на сексуальную жизнь. Если боюнда болуп калса,
Конституция боюнча мен эле аз менеджер менен тактап сурадым. Биринчи келгенде менеджер менен тактап сурап, анан сүйлөштүк да. Анан кийин обязательность присутствия опекуна. То есть өзүнүн уулу уже боюна жеткен 18 жаштагы опекун керек да. Жөз атенеси. Ну, в основном атенеси керек болот, сөзсүз. Айда Ошо, анан кийин ошончун мен ошону айттым, атенеси менен ошо мамасы менен сүйлөшүп, мамаң менен кел деп, жоксо опекун менен кел деп. Мыйзамда мисалы көрсөтүлгөндөй, 16 жашка чыккан кыз бул бойго жете элек кыз деп саналат. Мындай учурга түшкөн кыздарга негизи атенесинин сөзсүз уруксаты керек. Бирок биздин учурда сиз ал көп тааныбаган бирөөнү эле формальность үчүн эле чакырып келип, анын паспортун алып туруп эле анан жок, мен айттымга бир туугандарыңды, эжеңди, же болбосо ким өзүң туугандарың алып кел деп эдимби, же болбосо өзүң жакын, эң жакын курбуңду боюна жеткен деп. Мыйзамда ушундай каралганбы? Мыйзамды билбейм, айда. Если несовершеннолетний поступает к нам за получение услуги безопасного аборта, согласно новой редакции закона о репродуктивных правах граждан Кыргызской Республики, подростки должны тогда приводить сюда опекунов, которым выше 18 лет, которые старше этого несовершеннолетнего ребенка. Я ответил. Билбей койсо болот эле. Атенеси билеби билбейби, ал өзүнүн чечимиде. Жок, мыйзамда так көрсөтүлгөн, атенеси билиши керек депчи. Жок, так кандай жазылган эмес, атенеси так билиш керек деп. Жарандардын репродуктивдик укуктары жана аларды ишке ашыруунун кепилдиктери жөнүндө мыйзам. Кош бойлуулукту жасалма жол менен токтотуу укугу 16-чы берене. Жашы жетелектердин кош бойлуулугун жасалма жол менен токтотуу жашы жетелектердин өз ара ата энелеринин же мыйзамдуу өкүлдөрүнүн макулдугу менен жүргүзүлөт. Кош бойлуулукту жасалма жол менен токтотуу медициналык иштин мындай түрүнө лицензиясы бар саламат сактоо уюмдарында жүргүзүлөт. Если с родителями конфликт, если родители сами источник насилия, к примеру, да? Эгерде атене менен конфликт бар болсо, же атенеси өздөрү зомбулуктун булагы болсо, өзүңүз элестетип көрүңүз. Апасы кокус боюна бүтүп калган кыздын курбусу коргоонун булагы болбойт, же кыздын кызыкчылыктарын коргобойт. Ошондуктан алгачкы кеп-кеңеште ойлонуп, улуулардан бирөөнү чакыртып, маекти улантуу менен кызды кое бербеш керек. Эмне үчүн? Себеби дарыгерлер секелек кыздын боюна алдыруудан баш тарткан учурда өз өмүрүнө кол салган бир топ статистиканы билебиз. Ымыркайды таштандынан тапкан учурлар айрымдары бойдон алдырууну тыйыш керек деп ойлогондун кесепети да. Когда младенцев находят в помойке, это результат того, что некоторые думают, что аборты нужно запретить. Понимаете? Именно из-за этого. Потому что когда мы... Аборт жөнүндө айтканыбызда аны мамлекеттик кызматта калтырышыбыз керек. Ошонткенде аял өз ишин мыкты билген адиске кайрылууга мүмкүнчүлүк түзүлөт. Профессионалу. Может быть, бул тармакта сиз белгилеп өткөндөй 20 жылдан бери иштеген адис катары айтсаңыз, балким мыйзамга толуктоолор керек. Сиз билесизби, бүгүнкү күндө мыйзамга өзгөртүү киргизүү эмес, азыркы жазылган мыйзамды аткаруу маанилүү. Вот исполнять те, которые есть. Абортторду ким көзөмөлдөйт жана буга качан чекит коюлат? Бизде эле көтөрө атпайлыкпы? Эмне себептен? Энен өлүмүнөн дагы бар. Демек, могу санэттештирүңүздөр абалдоңдоп кетпейт. Расмий маалыматка караганда 2022 жылы 17900 аял боюнан алдырса, мунун 17 жашка чейини 44, 14 жашка чейин бир учур катталган. Төмөнкү сан каттоого алынганы гана, катталбаганы мындан бир топ көп деп айтып жүрүшөт. Жеке клиникаларда 10 кылса, 8-си, 2-сү катталса, калганы катталбай калышы да мүмкүн депчи. Истинный статистиканы биз билбей жатабыз. Ошол себептен бул жылы, мурдагы жылы жанакы антимонополия менен саморегулированияны эметтик. Жана частный клиника кетпесин, ошол биздин именно жеке клиника эмес, өкмөт мындай биздин саламаттык сактоо министрлигинин карата вот мекемелер ошол иштерди жүргүзсүн деп атайын буйрук кылганбыз. Жана антимонополия менен прескурант ценди дагы утверждениега эметкенбиз. Учурда саламат сактоо министрлиги жеке клиникалар электрондук саламат сактоо борборуна отчет бергенде статистикасын ачып көрсөтсүн деген талап коюп жаттыр. Абалды жөнгө салуу үчүн тармак санариптештирилет экен. Ошондо боюнан мыйзамсыз алдырган учурларды жашыра албай калышат, дейт Раиса Асылбашева. Азыркы мыйзамды эгерде сактай турган болсо,
так сактай турган болсо, көзөмөл, тиешелүү деңгээлде боло турган болсо, демек ушундай учурлар болбойт болчу. Болбойт, значит, демек могу сиздердин санарептештирүүңүздөр дагы эгерде кире турган болсо, тиешелүү деңгээлде көзөмөл жок болсо, демек алар дагы көрсөтпөй эле четинен боюнан алдырып, боюнан демек могу санарептештирүүңүздөр эми өзүңүз айткандай, абал оңдоп кетпейт. Абал эмнеге оңдобойт? Өзүңүз айткандай, биз бүт жакта отчеттун баарын алып турсак, биз деле көзөмөлдөп турабыз да, билебиз да. Анан кийин мен просто мысль потеряла, я что сказать вам. Анан кийин эгерде биз механизмди эметишибиз керек, түзүшүбүз керек да, ал механизм деле иштеп атат азыр. Бизде рабочая группа бар, ал боюнча иштеп атабыз. Не только мынау саламаттык сактоо министрлигинин эле дарыгерлери менен, непосредственно и неправительственный организацияны киргизип атабыз. Жана молодежный крылону киргизип атабыз. Ай, мынандай эмени көтөрөлүк, мынау кандай жолду бул биз менен кошо журналисттер дагы иштеп атат. Билбейсиз да, бизде мындай эме бар, платформабыз бар. Айтып кое турган жагдай, ачык булактардагы маалыматтарга караганда өлкөдөгү жубайлардын 25% тукумсуздук менен жабыркап келишет. Анын канчасы мыйзамсыз боюнан алдыруунун кесепетин тартып жатканын айтуу кыйын. Бул жаатта изилдөөлөр жок экен. Акыркы убакта карын эне кызматына суроо талап жогорулап баратканы дагы көп нерседен кабар берсе керек. Өлкөнүн азыркы репродуктивдик абалы кийинки 10-15 жылдагы демографиялык процесске түздөн-түз таасирин тийгизет.